Salam aleyküm, hürmetli dostlar. Barınarga koldan orgo şunday koldan orgo rahmatta çındığındaç. El koldo atçat, birok organdar takır koldo boy menin basıntı atçat. Bugün aytıp koyayın, erteng menen men gelinçegim ökeüz analizge tapşırganı getsem Sakarga. Таң атпай милиция кызматкери келип тур МВД-дан. Кечке такылдатып тур үйүмдү. Кызым кто там десе, откройт деймби милиция деп. Кечке ушунтуп турушуп тур, откройт деп биз повестка бергени келдик. Момдай депчи. Анан кызым ыйлап мага чалды. Эми ушундай болмок беле я. Мен эмне бир жерде качып жүрөмбү? Мен эмне Бенладенбенби буларга? Эмне МВД? Azamat деген ошо жакта начальник следствия бар экен, урматтуу генпрокурор Өткүрбек Жамшитович. Моо Азамат деген ошо жерде начальник следствия мени мурунку эмеде тергөөдө суракта тим эле Бен Ладенге мамиле кылган мамиле кылып атышат мага. Суу бергиле, бир кефир алып келип бергиле, мага 5 саат болду уже, 2 саат сайын мен бирдеме жеп турушум керек, чай ичип турушум керек же бир. Bir de men eştek ap kelbe men ushunday kılıştı. Urmattuu gen prokuror moyakta meni Jumaliyevti talamın talaşıp meni tıtıp atışat MVD. Korrupsiya menen küreşüü bolobu akırı je bolboybu? Эмне Jumaliyevti fin polisiya tekşermiş bolup kalıp bele obıs kılmış bolup koyup oşo oydan toktap kalıştı. Эмне kılıştı Jumaliyevti? Кайрам ага Жумалиевдин таламын талашып МВД менен артман жүрөт. Урматтуу башкы прокурор ушуну калыстык менен тергөөнүн ээси сизсиз. Уголовный делонун любой уголовный делонун ээси генпрокурор болот. Мени кайра ушинтип талатасыңар, итке талаткансып. Мен эмне кылдым? Эмне мен чакыруу кылдымбы? Кандай кылдым? Çakırık kılsa mına ekspertler, ekspert tamasıken zakülçeni örüp koyduk. Çakırık kıldı, mında yıkıldı, tığında yıkıldı de. Men emne bancı demesin de, emne varıp üyün talkılap saldık bu, cemine yıkıldık. Al jönel aytılgan sözler de. Eldi men mınday, oygonsun de vaydım. Kim mi turup, kim, emne bir stolbazını sındırdık bu. Ce, Jumaliyev'tin bir terezesini talkıladık bu. Jumaliyev mağa restoranda otursam kafede. Кайра кайра келип мага мен менен эмне коч ай успокойся деп коолап чыктым бар чык эшке деп навигатор деген кофейнядан урматтуу прокуратура кызматкерлери восьмерка силерден суранам ушул ишти мен МВДга такыр эме кылбайм СМБга же прокуратурага же башка тергөө органдарына өткөрүп берүүсүн талап кылам бүт Тергөө Жумалиевдин эмесин уруп атышат, таламын талашып атышат. Мында минтип отурсак, мага деген Салянова жазган мыйзамдын негизинде ким коррупцияны айтсаңар силерге вознаграждение берет, силерге охрана берет деле кана. Кана охранасы, кана вознаграждениеси. Артынан постоянно бирөөлөр ээрчип жүрүшөт. Ошолорду O жардам бербейсиңерби? Урматтуу президент, кайра сиз өзүңүз айттың эле факты менен бергиле, факты менен бергиле. Факты менен берсек иш козгомуш болуп туруп, кайра мени талкалап атышпайбы? Урматтуу президент, сиз ортого түшүп карап койбойсузбу? Биз бая күнү 10 күн мурун кат жолдодук эле чоң казаттын атынан бизди кабыл алып койгула, жок дегенде Максат Мамутхановду кабыл алып койгула деп эч кимисин кабыл алган жок. Эч кимисин Бизди кайра ушундай мындай болсо болбойт да, эл турат да, эл карап турат. Эл карап турат да. Же урматтуу эл, силерге да кайрылайын. Мына мени күйлөп туруп кайра Садыр Жапаров салып берген салып берип коосуңарбы? Мен силерге ишендим да. Давайте чогуу туралы дагы эле ишенем силерге. Ушунун баарын көбөйтүп баарын эметип өз оюңарды комментарийге жазып койгулачы достор. Мени абдан кыйналып атышат. Кызымды эртең менен таң атпай коркутуп кетиптир. Бул эмне деген нерсе? Кандай мамлекет болуп атабыз? Мына көчө сүрөткө түшүптүр. Бүт өкмөттүн аппараты бир жүздөй киши сүрөткө түшүптүр. Бирөөндө маска жок. Ковид күндөн-күнгө 90-100 деп көбөйүп атат.
Эмнеге Швейцарияда 8 эле киши өкмөттүн башкарат? Эмнеге биякта бир чечен чал эмеде детдомдо калып калса? Ама эмеде дом престарелыкта калып калса, ага Рамзан Кадыров өзү чыгып самолет бир чалга самолет жиберип жет деген, кичинекей самолет жиберип алдырып атышат. Эмне бизде бүт бар мосттун астында 2 айдан бери жашашты. Бир өкмөт бир эме бир автобус жибергенге жарашкан жок. Урматтуу президент, сизге кайрылам. Сизге бизди кыйнап атышат, чоң казатты бүт барышты текшерип, кайра бизди текшерип бит кылып атышат. Биз эмне? Сиз айтпадыңыз беле? Эме менен күрөш, эл күрөшкүлө деп мыйзамдын негизинде күрөшүп Жумалиевди айтсак эч кандай калп эле болот бай баары. Өзүм сахар болуп турам, азыр мени МВДга атыйса да барбайм. Бая күнү МВДга барганда 5 саат кармашты, ушундай гестаподай кылышты. Тергөөчүсүнө рахмат, жакшы киши экен. Азамат деген бир начальник следствие келип алып, мага Бен Ладенге мамиле кылгандай мамиле кылышты. Мен деле тергөөчүмүн да, мен да важняк болгом, мен да билем бул темаларды. Анан гиндин арабасын согуп атканын да көрүп атам. Жумалиевди ушундайынан коргошту. Мен таң калып калдым. Урматтуу башкы прокурор, урматтуу президент, бизде такыр мындай болсо беспредел болот. Беспредел болот, беспредел болуп атат итак эле. Ушуга чара көрүңүздү суранам, урматтуу президент. МВДга мен ишенбейм, МВДга ишенбейм. Урматтуу башкы прокурор башка органга бергиле следствияны. МВД менен Жумалиев полностью сүйлөшүп койгон окшойт. Менде андан башка эме жок, мендечи. Коррупция менен күрөшөбүз деп мен кайра өзүм мына сахарым 17 болуп отурат. Мунун эмне кереги бар эле? Мен депутат болоюн же бир жогорку кеңешке барайын деген такыр андай деле ниетим жок эле чыкканбыз биз. Моу чоң казат коррупцияга күрөшөлүк, минтелик, тиңтелик деп. Анан кайра бизди калпаштырып атышпайбы бүт жерден? Мындай болсо кандай болот? Мына азыр элге полностью эле айтып берип атам. Бизди деген МВДдан унчук багыла, минткиле, тигинткиле, акча кайдан алдыңар, муну кайдан алдыңар? Бүт непотемный вопростор берилди бая күнү. Эмне иштер кеддиң эле деп ошонун баарын. Полный беспредел. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сиздин жаныңыздагылардын баары, ошонун баары Атамбаевди саткан, Бакиевди саткан, Акаевди саткандын баары сиздин жаныңызда отурат. Ушунун баары сизди курутат. Ошол эле жаныңызда Алмаз Кененбаев деген мен студент кезден баштап мындай досум бар эле, ошол кайра мага против чыгып ушул мени жамандап жүрөт. Алмаз Кененбаевди билебиз да, бир күндө 7 апрель кылып салат, Атамбаевдин сокосун согуп жүргөн бала. Анан эми сиздин сокогуңуз согобу, эртең башка чогуп калса кандай болот булар? Дагы эле ушундай да. Бул Кененбаевди мен билем да. Мен 25 жылдан бери үймө үй катышчубуз. Эң мени биринчи блоктоп салган ушул Кененбаев блоктоп салган мени. Кененбаев жөндө менен полный айтып берет элек. Урматтуу президент, биз силерге официалдуу арыз менен кайрылганбыз. Ошого жооп берип койгула, кабыл алсаңыз кабыл алыңыздар, кабыл албасаңыз кабыл албайм деп жооп бериңиздер. Баарыбызды кабыл ал деген жокпуз. Максат Мамытхановду эле кабыл алып атабыз. Анан могу тергөө органдары кайра кайра мени жүдөткөнүн токтотуш керек. Жолдош генеральный прокурор, сизге да суранам, болушуп койгула да бизге. Биз жөнөккөй элбиз да. Биз коррупцияны айтып атпайбызбы? Президент айтты эле, факты менен айтыла. Кайрадан бизди талкалайсыңарбы? Ушуну бөлүшүп койгула достор. Баарыбыз бир туралык, чогу туралык достор. Мен силердин талааңар талашам деп, элдин талаамын талашам деп, мен итке таланып атам биякта. Эртең мына Ленинскийде кайра сот, эртең МВДга келди, түшүнүп эле жүрө беремби? МВД сот болуу үчүн кайра минтип отурсак каякка барабыз? Жолдош президент, мен сизге бир жаман сөз деле айткан жокмун. Ушул канча сөз айтылып атат, бир да жол жаман сөз айткан жокмун сиздин адресиңизге. Сизди деген моу бүт коррупционерлер, бүт моу каракорлор, бүт эменин баары сизди курчап окружение кылып алганын көрүп турабыз биз. Түшүнүп турабыз баарын. Сиз да түшүнүк менен кабыл алып коюңуз.
урматтуу Соромбай Шарипович, мен сизди бир да жолу сокой деп да сүйлөгөн эмесмин. Сокой деп сүйлөгөндөрдү мен айтам, ай, ан сүйлөбөгүлө деп. Мен наоборот сизди бир да жолу сизге ушул кухняман жаман сөз сүйлөгөн жокмун. Анан кайра ушул бизди талкалайсыңарбы?